Кайгырба, анткени кайгыруу адамга ден соолугуна зыян алып келүүдөн, нервиңдин чыңалуусунан башка эч кандай пайдасы жок. Кайгырба, анткени ар бир оорчулуктун, ар бир кыйынчылыктын артында эки жеңилдик бар. Кайгырба, анткени сени менен мени колдой турган жалгыз, ар дайым тирүү болгон, ар дайым бизди көрүп турган жараткан Кудайыбыз бар. Кайгырба, анткени кайгыруунун дагы бүтөр чеги болот. Албетте, караңгы баскан түндүн артынан жаркырап келүүчү күн дагы бар. Кайгырба, жалгыз Аллага таян, анткени жардам берүүчү, кыйынчылыктан куткаруучу жалгыз Алла Таала. Кайгырба, сабыр кыл, сабырдын түбү сары алтын болот. Кайгырба, жакшылык кыл. Башыңа кыйынчылык келген учурда сабырдуулук жана бекемдик көрсөткөн адамдарга кара. О, менин мекендешим, өткөн күн өтүп кетти, өткөн күн тарыхта сыя бойдон калды. Келерки күнүң дагы белгисиз болгондуктан, учурдагы жашооңду кайгырбастан, жакшы, кубанычтуу абалда өткөр. Кайгырба, ар дайым жараткан Алла Тааладан жакшылыкты үмүт кыл, анткени биздин жаратуучубуз болгон Аллах Таала ар дайым биз менен. Өткөн күн өтүп кетти, келерки күн белгисиз, андыктан учурку жашооңду кайгырбастан жашап өткөз. Бул дүйнө жашоосун карай турган болсок, кадимки аба ырайы сыяктуу ар кандай өзгөрүп турат. Демек, биздин башыбызга кандайдыр бир кайгы капа келе турган болсо, буга биз сабыр кылуубуз керек, анткени айлана чөйрөгө карай турган болсок, айланада көптөгөн адамдар бар, балким, азыркы сиздин абалыңыздан да оор, кыйынчылык күндөрдө жашап жаткандыр. Кайгырба, анткени кайгыруу, капа болуу, тынчсыздануу сенин ден соолугуңа олуттуу зыянын тийгизет.